Men көп жылдан бeri намаз окуйм. Уул кыздарым да окуйт. Тилекке каршы жолдошум окубайт. Турмуш кургандан бeri 30 жыл арактын кулу болуп келет. Үй бүлөдө күндө чыр-чатак чыгарып, силердин намаз окуганыңар арам. Силер күнөңө барып намаз окуйсуңар деп, намаз окуп аткан жерден уруп согуп, жай намаздарыбызды ыргыткан күндөр болуп жатат. Буга кандай чара колдонсо болот? Мен ушунчалык чарчадым дейт. 30 жыл болсо, 20-сында үйлөнсө, 50-ге чыккан болсо азыр да калыптыр. Чыдап койсоңуз өлүп калат жакында. Айтып аткан себебим, Пайгамбар алейхиссалам айтты, bir adam көтөрүп кетип атышкан экен. Мустарихун ау мустараху минху деп айтты. Мунун мааниси кандай? Бул эс алып калды, же эс алып калышты деди. Жакшы адам өлсө эс алат экен. Бейишке барат да. Жаман адам өлсө калгандарды эс алдырат экен. Ошого эс алды же эс алдырды дейт. Ажырашып кетти деп айта албайм. Айтканы туура эмес. Bir janagıday bir döp beresiz geldirvay. Bir ökem ne kılağız hem sabır kılınız. 30 yıl boluptur baldarınız var eken. Hem baldar çoğoyup kalıptı, urdurbay kaldadı sizge. Dua kılınız. Balkim ömrün akırına kalganda hidayet gelip ketip, beyişke size birinci girip ketişi mümkün. Hiç vakta ümit, jamandan ümit üzleştir jamandan.